Арбаңыздар, урматтуу телегөрүүчү. Эфирде 5-чи дебеши. 5-чи дебеши бул түз ободо. Сиздер менен мен Керим Айдаров. Биз бүгүн саясаттан тажап, башканы коюп манастайт деген теманы тегерегенде кеп кылган турабыз. Анткени биз күнүгө саясатты айтып берип, бул саясат деген немен тажабайт экен, бирок мен күнүгө саясат тема кылып берип мен тажадым. Ошон үчүн биз бүгүн башка темада кыргыз кыла турган багытта сүйлөшөлү деп турабыз. Мен адегенде конокторум менен тааныштырып алайын. Менин оң жагымдан Октябрь Капалбаев, тарых илимдеринин кандидаты. Мелис Мураталиев, Багдөлөт коомунун төрагасы. Жылдыз Орозобекова, филология илимдеринин доктору. Анан дагы бир коногубуз келет, Үмөт Дөөлөтов деген жаш манасчыбыз бар. Ал бир аз кечигип атат, буюрса ал дагы биздин катарыбызга келип кошулуп калат деп ойлойм. Урматтуу коноктор, биз Кыргызстанды өнүктүрүш үчүн ар дайым саясатты, экономиканы кеп кыла беребиз. Бирок ал экономикаңда, саясатыңда эгер кыргыз болуп, көкүрөгүндө бардыгыбыз биримдикте жашабасак, кыргыз мамлекетин түптөш үчүн тамырыбыз бекем болбосо, ал экономикаңда, саясатыңдагы баары бир тыйын экенин мен түшүнүп турам да. Ошон үчүн бүгүнкү учурда Кыргызстан чын эле сазга батып отурат. Бардык жагынан, маданияты жагынан дагы, саясатынан дагы, экономикасынан дагы, бардык жагынан. Биз кандай болбосун, чыныгы кыргыз деген адамдар ошол саздан суурулуп чыга турган жол издеп табышыбыз керек экен. Анын жолун бирөө бүгүн деп ойлойм. Кече Манас Дөөлөт Сыдыков, манасчы, бир укмуштай сонун окуя деп койсок болот. Бул эстен кеткиз, Гиннес китебине кете турган бир окуя болду. Ошону тарыхый окуя десек болот. Ошондон кийин көкүрөктө бир мындай бир сезим пайда болду да. Кыргызда айтып коет, эне мегиз төрөгөндө сүйүндүм дегенде, негедир биз ушуну көрүп алып, мен ушундай үйгө ушундай сүйүнүп бардым да. Деген ушул жөнүндө айталычы. Жылдыз эже, сизден баштайлы. Уюштурган сиз кандай болду, эмне болду, анан аягы кандай бүттү? Рахмат, арыбыңыздар. Бул долбоорду башында Элнура Кулуева деген кызыбыз, журналист кызыбыз, жанагы 5 бармакты ошо Гиннеске киргизген кыз уюштурду экен. Анан кийин Азат Исаков деген жигит муну демөөрчүлүк кылган экен, демөөрчүсү экен. Анан бул максат ушул кыргыздын манасы, кыргыздын манасынын ичиндеги дүйнөсү, маданияты, тарыхы, анан дагы дүйнөдө ушул бир эле уникалдуу кайталангыс эл экен кыргыздарда, ушу жандуу айтат экен эпосту. Ушул цивилизациянын убагында. Неме баягы Гиннестер китебине Манас өзү узак эпикалык чыгарма катарында кирген. Эң узак эпикалык чыгарма деп мурда. Ал эми манасчы деген, айтуучу деген баягы дүйнөлүк терминологияда алганда айтуучу. Ушундай адам ушул Гиннеске кире экен. Мейли башка улуттар болбосун. Алтайда айтылган экен, кайчылар айткан экен 6 саат. Анан өзү манас болсо, анан 6 саатта мен айтам дейди Дөөлөт. Ушуга мен таң калдым да. 6 сааттын ичинде мен эмнени айтам дейди. Ошондо бир 14 саат айтат болушум керек деди. Сиз кандай ойлойсуз деди. Биз көп иштештик да, мен айттым, сен бир жөн койсо 14 эмес 16, жөн койсо 24 саат эле айтасың го. Манастын руху колдоп турса, бул дарып турса, бул касиет да, манас айтуу деген касиет деп. Анан ошондон улам ушул иш-чара жасалды. Анан мунун уникалдуулугу да ушул, манас деген ободо бийикте айтылыш керек деп, астында саат жазылып турсун деп, эки жагына мындай күчөткүчтөр менен, үн күчөткүчтөрү менен колонкаларды коюп, анан ушул атайын ушул айнек боз үй куйдуруп атайын даярдашты да. Бул алды жылуулантылды, абанын кирип турган, чыгып турганын бардыгы тең эсептелинди. Анан бул бир жумача тапталды, бул жигит ашказанды таптады да. Анан эми бул андан деле ал деле болот деңизчи, бирок дагы манасты узак убакыт кандай киши айтат? Манасты бир ушул 3 жылдыгын толук кандуу айтып калган, өзүнүн импровизациясы менен айтып калган киши айтат. Манасты ким айтат? Ушунчалык бир өпкөсү ачылып, кадимкидей күлүктөрдү таптаганда өпкөсүн ачат да, дем алганына
таптап ошондой болуп тапталып келген жигит да баягы сары таман аттай болуп тыбырап калды да тегереги. Анан көп жолду басып келди, тажрыйбасы менен өзү дагы сейтегин чыгарды. Анан кийин ушундан кийин анан мен бул баланын өзүнүн Манас айтууда мунун варианты Сагынбай Орозбаковдун вариантына жакын айтат. Бирок дагы мунун жанакы баталдык сценалары бар, чоң өзөктүү окуялары бар. Ушул Саякбайдын таасири менен айтат. Кечээ мына айтты, ошо бир мындай санап отурганда бир 8 мелодиянын тегерегинде алмаштырып айтып жатты. 8 мелодия болгондо бул баягы 7-8 сап ырмууну менен дагы айтты, 14-11 сап ырмууну менен да айтты. Анан Саякбайдын обону да келди, буга Шабайдын обону да келди. Анан Молдобасан Мусулманкуловдун обону да келди, Уркмаш Мамбеталиевдин обону да келди. Анан кийин бул жигит баарын комбинация кылып, кайсы убакта комбинация кылды, мага аябай таң калыштуу болду. Бул окуяларга келгенде ошол ыргактыкка жараша ошол обондорду өзгөртүп атайлаган жок болсо керек. Жок, бул көйдөнүнө жат калган. Манастын классикалык ошо моделин тутуп калуу деген салттык мындай вариантты тутуп калуу деген ушул да бул аябагандай таң калтырып айтты да, бул импровизацияларында айтты. Анан көп кишилер түшүнбөй да калышы мүмкүн, бул кандай кылып атат. Мисалы үчүн мен бир эле факты келтирейин. Ушул чыйырдынын толгоо кирип төрөлгөн аткан процессти бул 1 саат 28 мүнөт айтты. Ошунчалык деталдуулук, ошонго тарыхын камтыды, ата бабасын камтыды, кыргыздын салтын камтыды, ума энесин камтыды. Анан келип анан кандай жолдор менен адам кантип генинде канында сиңип калганда курсакта жаткан бул балагы эшикке чыкса эмне болот дейт, ырыскысы сыртында дейт. Бул ушундай саптарды айтып жүрүп отурганда бунда санат, насият, терме, үлгү ырлары, жомоктук мотивтер дагы ушундай стили менен кирип турду да, эленип кирип турду. Бул манасчылык касиетте. Манас айтып аткан кезде Манасчы дайым ошол дүйнөгө кирип кетет да. Ошол дүйнөгө кирип кеткенде мунун оталышы бир топ болду да. Бир 2 саат, 2,5 саат башында 2,5 саат, 3 саатка чукулдап калганда араң күчүнө кирди. Ошондо араң кызыды бул. Анан ошондо дүкүлдөтүп айтып анан баягынан кайсын айтып атат десе, баягы кыргыздардын биринчи чабылышын айтып атат. Бул кыргыздар бир нече жолу чапкан да, Алтайга кууланганга чейин эле андан мурун да чабылган да. Бул Карагандын убагында да чабылган да. Анан ошондон берки окуяны айтып келаткан эле бир топ айтты да, бир 4 саатка чукул айтып калганда зорго Манас төрөлдү. Анан бул кайсы убакта барып тиги жок дегенде мен ойлодум, Эчкур дегенде жок дегенде кыргыздардын Алтайдан Ала Тоого көчүшүнө жетсе экен десем, ошого жетип келип токтоп калды. Баягы кыргызга сиңип калган традициялуу Коңурбайы, тиги Жолою, Нескара менен салгылашканы, Манастын 40 жорозу, баягы Алмамбет Чубак шерлери, Ажыбайлар, Бектери, ушулардын бүт бардыгын тең образдарын эл көрө албай калды да. Жетпей калдык. Мен ушун калай аябай эметип калдым, атасын көрүшү. Ала Тоодон эми Алтайдын Ала Тоого келсе жакшы болмок эле депчи. Келбей калдык да дагычы. Бул дагы келиш үчүн да бир топ убакыт керек эле да. Бизге бүгүн Манас Ала Тоого келиш керек болчу да. Келбей атат да, саясатта деле келбей атат. Манаста да ошо кече айтканда келгенде, балким бир ушундай бир сонун жок келди, кайсерде токтоду. Келгенде мындай болду да, ошол тиги кеп кылып сурап атпайбы, Манас эржетип калдыны сурап атпайбы, Дөөлөттүн варианты боюнча айтып атат да. Ошол биз дейт куулуп келгенден кийин дейт, ошол кыргыздын жеринде 1,5 калдыбы деп сурап атпайбы? 1,5 калдыбы же эл жердин баарын алдырып ийдиби, эчтеке жок, баары душман ээлеп калдыбы деп атпайбы? Десе анан тиги Акбалт айтып атпайбы? Калды дейт ошол жерде. Калды дейт, кыргыздын түгөнгөндөн түтөгөн түбүнөн бери күчөгөн гүл болгондо, күчөгөн ушул Кошой деген шериң бар, эме Олуя чалыш эриң бар дейт да. Ошол жер дейт Ысык көлдүн калаасы дейт, Кочкор деген талаасын ат башынын башы экен, Анжияндын кашы экен, ушул жердин баарысын ээлеп алган ушу экен. Баягы кыргыздын очогун өчүрбөй мындай тутуп калган ушул Кошой бар дегенде, анан ошондо топ колдорунун баарын жолго чыгып, бул символикалуу болду. Жолго чыгып келаткан жеринен токтоду. Демек бизге ийгилик жылуу болот. Буюрса, аз калды. Мен ушу Манастын феномени жөнүндө бир аз айткым келип атат да. Себеби ошол жакта эл турат. Мен бир кызык нерсени байкадым. Баягы Манастан кабары жоктор дагы барып кызыгып
бул кандай айтып атат деп мисалы менден сурагандар көп болду. Ушунча узак убакытка эс тутуму мыкты экен деп таң калып атышат да дөөлөттүкүнчө. Анан мен сүйлөшүп атам, мындай илим жаатында жүргөн, мындай башка тармакта өздөштүргөн, бирок ушу Манасты толук кандуу мындай түпкүрүн түшүнбөгөндөр дагы эле көп экен да. Анан мен айттым, бул жерде азыр эс тутум жөнүндө эс тутум албетте, бирок мунун феномени, мунун өзгөчөлүгү жана бир кыз айым айтып атпайбы, касиет депчи. Бул дейт Манас айтуучулук касиет деп атпайбы. Мисалы, сен жөн эле ойлоп көрчү. Ушул сөз жүрүп атканда саатты карасак 12 саат болуптур да, айтып атканы кечинде. Сен 12 саат жөн эле бир жерге жөн эле отуруп көрчү дейт. Ооба. Турбай. Козголбой, жөн эле отуруп көрчү. Нара албай, тамак жебей. Сүйлөбөй эле. Анан эгер отура алсаң, анда дагы 12 саат үн чыгарып бирдемени айтып көрчү. Мындай маңыздуу, мазмундуу бир мындай окуянын жүрүшүн, мындай бир бүтүн бир нерсени айтып көр. Анан аны да айта алсаң, же айта албасаң, же жок эле дегенде анда бир окуп көрчү, үн чыгарып дейт. Буга канча деген күч кетет, канча деген энергия кетет. Анан ушунун баарын мындай бир адамдын өзүнүн жөнөкөй физиологиялык күчү менен муну ишке ашыруу мүмкүн эмес. Бул жерде жанагы касиет дүйнөсү деген бир кыргыздын бир чоң түшүнүгү бар. Кыргыз баласы өзү көп дүйнөгө курчалып жашайт да. Көп дүйнөнүн койнунда жашайт бир эле убакта. Ушул жерден биздин кыргыздын бир улуулугу дейбизби, бир өзгөчөлүгү дейбизби, же жанагы кыргыз деген атыбыздын нак мааниси жана кыргыз деп мына кырып бүтпүс, бул өлгүс деген мааниде ушул бир чечмеленишинде го дейм. Биз бул жашоодо көп курдуу миң түркүн жашоонун кыргырынан таанып, ошол бир нече жашоону, бир нече дүйнөнү тең кармап келатканыбыз. Ошонун бир артык бир ушундай бир таанылгыс, азыркыга чейин илимге таанылгыс ошо касиет дүйнөсүн ушул күнгө чейин биз карманып тутунуп келгенибиздин дагы бир өзгөчөлүгү ушул биздин өзүбүздүн жок болуп кетпей дагы эле улут катары жашаганыбыздын бир себеби ошондо болуш керек. Мына ошонун эң бир күзгүсү, үлгүсү бул Манас дедим, Манас касиети. Мына ошонун баарын айтып тураткан дөөлөттө ошол касиет болуп атат. Муну дейт айтып атам да, мисалы пикир алышып атабыз да. Муну дагы бир 2 айдан кийин же 2 ай эмес, эми баягы тыңдап алсак мүмкүн дагы бир 2 жумадан кийин кайра айт десең кайра эле айта берет да. Жөн киши мындайга бара албайт да. Турат. Мисалы бирөөлөр ойлойт, буга даярданып бир ушуга өмүрүн сайып, өмүр бою тапталып келип анан ушуга баратат деп ойлошу мүмкүн. Мисалы спортчулар ошондой да, канча деген. А бул манасчылар андай эмес да. Андай эмес. Эс тутумда ошончо саптын баарын жаттап алып, анан ошону айтыштын өзү болмуш да. Айттым, бул касиеттин өзгөчөлүгү дедим. Биринчиден, анан жанагы бизде эми маданият темасына келели. Мына бизде Керим мырза өзүңүз айттыңыз, эми саясатта тажадык деп атабыз. Бирок жашоонун өзү саясат. Мисалы, менин пикиримде биз Кыргыз Республикасы деп аталып, дүйнөдө өзүбүздүн ордубуз бар, оондо өзүбүздүн үнүбүз бар дегенде, жанагы Бириккен Улуттар уюмунда. Анан биз дүйнөгө кыргыз деген атыбыз менен, демек кыргыз затын да кошо көрсөтүшүбүз керек да. Кыргыз затыбызды биз биринчиден эң оболу биз маданиятыбыз менен көрсөтөбүз. Себеби улуттан айырмачылыгы бул анын маданияты да. Эң биринчи көрсөткүчү. Анын ичинде тили жатат, анын ичинде салты жатат, наркы жатат, дөөлөттөрү, мурасы, көп нерсе жатат. Анан биздин маданиятыбыздын туу чокусунда Манас турат да. Аны кантип биз четке кагабыз. Эми ушундай иш-чара болуп атканда буну мамлекеттик деңгээлде ушундай бир маданияттын күзгүсү боло турган бир иш-чараны деңгээли көтөрүп кеткенде укмуштай сом болмок. Биринчи маселе ошол. Экинчи маселе эч ким үмүткөн жок да. Экинчи маселе мына Жылдыз айым жакшы билет, өзү дагы мына канча былтыр бекен жанагы Манас китебин чыгарганда мен ушул бир ойду айттым, дагы айткым келип атат. Бул өтө маанилүү. Биз маданият дүйнөсүн алып карап көрсөк, маданият тармагында биз ошол Манасты, ошол маданият тармагында ордун белгилей элекпиз. Чындап келгенде. Себеби азыркы биздин мамлекетибиздин түзүмү, мамлекеттин жашоосу өзүнүн күн тартибинде, өзүнүн ошо Манастын орду жок да, аныктап элек. Мыйзам талаасында. Себеби биз азыр мыйзам менен жашап атабыз. Азыр баардык нерсе мыйзамдын чегинде гана кыймылдайт, иштейт, жана башка ишке ашат. Анан Манасты
мыйзамдаштыруу деген эмне? Бул Манас мыйзамы бар, тиги бар деп атпайсызбы? Мен айтып атканым, мисалы маданияттын үлгүсү деп биз эл жазуучусу деп атабыз, эл акыны деп атабыз, эл сүрөтчүсү деп атабыз, бул наам. Мисалы кеп наамда эмес, кеп кадырда болуп атат. Манасчынычы. Мисалы кыргыздын бирден бир маданият тармагында үлгүсү куту деп тасыйсак болот. Манасчы болуп атса, демек манасчыны ушул эл манасчысы деген нерсени биз орундатып койсок болбойбу? Залкар манасчы, эл манасчысы деген сыяктуу бул манасчыны наам бериш керек деп атасызбы? Наам, анын ордун белгилеш керек. Анан көпчүлүктө мындай пикир бар да, эми аны булгабай эле койсок, манасты өйдө койсок, кайда өйдө алып барасың? Мен балким ушундай. Мыйзам талаасында өйдө эчтеке жок да. Ал мыйзам талаасына киргизбесең, анда ал жок. Эми наам берсе эле жок, бирок мындай болот. Чыгып кетпейт го дейм. Бул кыргыздын укуран нерсесин сактап калып, алып жүргөндүн өзү бул баалуу барктуу нерсе. Мисалы сүрөтчү, скульптор, акын, жазуучу деген бул дүйнө элдерине таандык, дүйнөлүк маданиятка таандык бул элементтер десек болот. Манасчы жападан жалгыз кыргызда болуп аткандан кийин аны кыргыз өзүнүн жашоосунда өзгөчө белгилеп койсок болбойт. Мисалы илгери биз мыйзамга таянбай жашаганда, биз наркка таянып жашаган доордо, мезгилдерде биз манасчыны кандай барктадык элек. Падышалар, бийлер, хандар келип туруп манасчыны терең урматтап, сыйлап, анын ордун баса белгилеп, аны көкөлөтүп, аярлап келген да. Атайын айттырып уккан да өзү. Ошону айтып атам. Эми ал жашоо ыргак, жашоонугу өзүнүн тартип эрежеси башка эле. Бүгүн биздин күн тартибибизде эң оболу негизибиз мыйзам болуп атканда, анда ушул негизге ошол манастын ордун белгилеп коюу керекпи, кереги жокпу деген. Бул маселе анан сүйлөшөбүз. Азыр биз октябрымызга да кеп берип алалы, анан кийинкиде ушул сөздү кылабыз. Саламдашпай иш баштаба дейт. Саламдашып алалы. Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Аябай жакшы тема козголуп атат. Себептебинде кече күнү өтө чоң тарыхый окуя, да бир тарыхый окуя катталды. Бул кыргыз эли дүйнө элине дагы бир жолу өзүнүн сыры ачыла албаган кырлары, бир сырдуу миң кырдуу эле экенин да бир жолу далилдеди да. Кече мынакей кыргыз жараны деген да концепция кабыл алынды. Бул деген биринчи жолу ошол Борбордук Азияда, керек болсо Россияда дагы бул иш-чара боло эле экен. Бул ошол жерде кыргыздарда Манастан бери келаткан эл, Манаста айтылат эмес, кулалы таптап куш кылдым, курама жыйнап журт кылдым деп. Ошол сен башка улуттун өкүлүсүң, башкасың, сен тигинсиң, аксың, көксүң деп бөлбөй, Манас атабыз бардыгын тең өзүнүн эли катары канатына калкалап, тумшуктууга чокуттурбай, тырмактууга жем кылбай, мына ошолордун баарын эл кылып келген да. Мына ошол жаттан алганда жакшы окуя болду. Ошону менен бирге эле мынакей Дөлөт, аты да Дөлөттөн дагы өткөн Сөлөттүү жигитибиз кыргыз жана Манасты дагы бир жолу даңазалап, дүйнөлүк рекорд койду. Башкача айтканда өзүнүн рекордун өзү жаңыртты. Буга чейин мынакей Жылжыже да мурунку интервьюларында айтып жүрөт, 12 саат 30 минут айтып келген экен. Мына өзүнүн рекордун өзү кайра жаңыртып, экинчи жолу болгондо да дагы бир уникалдуу эле экендигин, феноменалдуу эле экендигин далили болду да. Анан Керим айка, сиз өзүңүздүн кириш сөзүңүздө аябай жакшы нерсе айттыңыз. Биз мына бүгүнкү күндө Кытай жазма булактары ырастап тургандай 3000 жылдык тарыхы бар элбиз. Мына ошондон бери кыргыз элин кемне сактап келди деген маселе бар да. Мына ошонун бардыгын тең салт сана, ырым-жырым, үрп адат, мына нарк насил сактап келди. Мына ошонун ичинин бүт баарын батырган Манас эпосу, Манас болду. Батырдык доодон баштап, башкача айтканда биздин заманга чейинки 10-кылымдан баштап, мына ошол Манастын эли, Манастын өзү баш болуп, мына өзөгү, тамыры мына ушул мезгилге чейин келип жетти да. Ал эми ошол Манас бүгүнкү күндө азыр Мелисбек айтып аткандай мыйзам үстөмдүгүн орнотконго чейин ошол Манас эпосу кыргыздын жашоо уставы болуп келген. Жашоо уставы. Эрежелери. Себеби анда ошол адам төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейинки адамдын саясат, мамиле кантип башкарыш керек, ушунун бардыгы тең камтылып келген да. Ушунун бардыгы Тети Ырамандын ырчуулунан баштап бүгүнкү Дөлөттү кийин үмөттөргө чейинки манасчылардын бардыгы тең мына ушул жолду улап келгендигинин бир далили болуп атат да. Ал эми кыргыз ким эле? Ким болдук? Ким болушубуз керек? Мына ушул өңүттөн алганда мына улуу мундун өкүлдөрү, орто мундун өкүлдөрүнүн дээрлик көпчүлүгү Манастын өзөгү менен тааныш.
мектептен окуган, бириктирилген вариантты окуган, Сагынбай Саякбайдын варианттарын окуп чоңойгон. А тилекке каршы мына азыркы күндө жалаң жаштар келсин деп аткандар манас ким экендигин билбейт. А ушул нерселерди айтсак кайра танат. Маданияттын кеп кыла турган болсок силер эмне боз үйгө жашайыл деп атасыңарбы? Кур тонуңарды кийил деп атасыңарбы деп өзүн танган, кыргыздын ушундай улуулугун чаңган дагы бир топтор тилекке каршы пайда болуп калды да. Мына ошол топтор жаман нерсе болду. Болуптур эми тетиги 500 000 сапты окуй албасын. Мына Жылдыз эже Манасты, Семетейди, Сейтекти бардыгын бириктирип туруп 2 сааттын ичинде кыска аралыктын ичинде ошону окуп ала турган деңгээлде жөнөкөй, жеңил, жатык тил менен окуганга аябай жеңил. Өзөгө бирине бири өтүп турган. Ушундай бир жеңил жазып берди. Жок дегенде мына мамлекеттин башчысы болом деп аткандар ушу Манасты окуп кой. Манасты окуп кой. А эгерде биз өзүбүз мына бүгүнкү күндө эң маселе Керимбай аке, маселе мындай болуп атпайбы? Биз өзүбүздү таныдыкпы? Эң чоң маселе. Мына биз өзүбүздү тааный албай атабыз. Биз кимбиз? Ушуга жооп береличи. Биз кимбиз? Ким болдукту кое туралы. Биз кимбиз өзүбүз? Бул коомдо, чоң ааламда ордубуз ким? Мына биз эми могул жет атабыздын тарыхы дейбиз дагы келип анан кийин алардын басып өткөн жолун када салтын чанып кетип, батыш менен чыгыштын бүгүнкү кооз жалтыраган бир нерселерин алаксып, күнүмдүк турмушка алаксып кетип атабыз да. Ушундан алганда азыр бир эле нерсени айтып коеюн деп атам да. Мына ушундан алганда, мына дөлөт мына бир жанагы сиз айтып кетпедиңизби? Бул жана бергенде наам бергенде мүйүз чыкмак беле депчи. Жок, кыргыздын өзүнүн дүйнө таанымында Эр Манас, Айкөл Манас, жол болсо Санчы сынчы, Толбай сынчы, Жеренче чечен деп кыргыз илгертен наам берип келген. Бул баа эл тарабынан. Анан могул дөлөттүн кечээки айта турган нерсеси, мен жанагы эл артисти тиги бул эмес. Мен Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаттыгына көрсөтсө боло турган иш болду. Себеп дегенде же, мисалы ырчылар Кыргызстанды кыдырып коюп эле фонарга мен ырдап коюп алып атпайбы? Бали ана. Анан тигини көчүрүп коюп жасап коюп деле чыгарма мен алып атпайбы? Туура. Ага караганда мына эми мына кыргыздын чыныгы уникалдуу эле экен, дүйнө көрдү. Мына ушундан кийин буга Токтогул атындагы мамлекеттик эң жогорку сыйлык деп эсептейм. Ал Манас беркелерсин ала турган алат. Манас орденин да бериш керек болсонда. Дагы Демес Бакем айткандай экинчи кайталалбайбы бул маселе. Буга эч ким кепилдик бере албайт. Себеби жана айтып аткан касиети жок адам болбойт. Бүт адамда жандуу жансыздын баарында касиет бар. Ошон чоң кичине ак карасында гана маселе бар да. Касиет баарыбызда бар. Мунун касиеттүүлүгү ушунда. Жанакындай 500 000 сапты мына жумуру башка батырмак турган жана Месбеке жакшынакай айтты. Биз азыр могул жерде бир саат отургандан кийин жөн эле отурсак кыйчаңдай баштайбыз. Ал эми бул ошондо жанакындай образга кирип эч айтып аткандай 8 мелодия менен бир карасаң Саякбай кетип бараткан, бир карасаң Сагынбай кетип бараткан, бир карасаң Молдубасан, бир карасаң Дөлөттүн өзү. Кандай бир көрүнүш, мына ушундай бир бул чоң жомок экендигин, чоң бир кыргыздын тарыхы экендигин далилдеди да. Мен ушул жерден бир неме сурагым келип турат эже. Дөлөттү атайын токтоттуңар, туурабы? Ооба. Эмне үчүн токтотпосо болбойт беле, жөн койсо кандай болот эле деп атам да. Ооба, биздин атайын комиссия отурдук да, мен жана айтпай калбадымбы, ошо бир башында бир айтып коеюн да ошону. Биздин комиссиянын курамы болду. Анан ушул комиссиянын курамында тетиги ЮНЕСКОга Манасты киргизген эжекебиздин арасында ошо адам команданын арасында Гүлнара Манына деген айтпайба болду, филология илимдеринин доктору. Анан кийин Гүлзат Алиева деген кызыбыз, философия илимдеринин доктору, да Манастануучу болуп кетти. Ушулар орусча, англисче ушуну трансляция кылып турушту. Анан Көлбаева Мерим азыркы Улуттук илимдер академиясынын Манас бөлүмүнүн башчысы, анан Кабалбаев Октябрь мырза өзү комиссиянын составында эле. Ошо киши Абдылажан Амантурович башында турабыз, ошо кишилердин баары бар эле. Анан кийин алар мындай комиссия ойлодук да, азыр айтып кете берсе Дөлөт трансқа түшүп калган убак. Манасчы трансқа түшкөн убакта ал ошол эпикалык дүйнөнүн ичинде жашап калат. Бул илимде түшүнүксүз абал. Бул трансценденттик абал. Сырткы күчтүн таасирине аффектация болот дагы. Ошого кирди Дөлөт. Анан кийин
жанакы Долбастын үнүн укканда, элдин үнүн укканда баягы марага чыгып келатканда бир жетинчи энергиясы ачылып кетти да ончу. Анан так уже 14 сааттан өткөндөн анан баягы 14 саат айтып аткан кишидей эмес, эми жаңы баштап айтып аткан кишидей күпүлдөп бир энергия кирди дагы. Закылдаган тейинче баягы колду топтой баштады, кырк чоронун баарысын топтой баштады. Ошо Алато деген менин жерим турбайбы, элим турбайбы деген, мен ошол жерде албасам манасатым өссүнчү, Анжаян деген жер экен, Анжаяндын албасам манасатым өссүнчү деп кыйкырып атып. Бул ушунчалык мындай бир толкундун бир кирип келген мындай илеби менен айтып аткан кезде адамды ошол жерге кирип алганда барып туруп токтотуп коюш бизге өтө кыйын болду да. Ден соолугуна зыян болгон жок. Биз жарым саатча ошо колебаться этип калдык да, мындай эмне кылалы, кантип токтотолу деп. Анан мен бир эсимде Шабаят айтты эле, ошо Манас иши айтып көпкө чейин айтыпты да, киши мен жана кишини жазып жүрдүм, 4 саат 5 саат жазган күндөрүм болгон а кишини. Анан тоголонуп калган күндөрү болгондо ушу ичим басыптчы. Анан далайга сүйлөй албай өзгөрүп калган, баягы көз алдыма келе калды да, чуркап барып айттым, ай тиги Камил токтоткондо врач жанында болсун. Анан кийин булнун ичинде аба мындай өлчөлүү болуп калды. Өлчөлүү аба кирип, өлчөлүү аба чыгып калды. Өпкө ушундай иштеп калды. 14 сааттан бери өпкө ушундай. Жүрөк ошондой иштеп калды. Инерттүүлүк менен иштеп калды. Жүрөк баягы жөн турган адамдай эмес, баягы мондай закылдап 14 саат иштеген жүрөк ыргак менен иштеп калды да. Ушуну басыш үчүн сен Камил киргин дагы алаканыңды мындай ашказанына койгон дагы бир аз басып тургун, ошо токтогондо басып туруп мындай колун кое бербей кармап туруп бекем кучактап тур дедим да. Ошол кысып турганда зорго токтойт аба дегенчи. Анан кайра дем кирип өзү дегенде анан кайра баягы жаңы курсактан чыккан баланы мондай дем ала албайт да, курсакта дем ала берет. Чыккандан кийин баягы көтөнүнө чапмайынча жанакы жан баш деген сөз бар да кыргыздынчы, жандын башы. Ошон үчүн умайыне аны мондай көчүгүнө чапканда ошондо араң биринчи жолу демди алат да. Так ошондой болду да Манасчы кече. Анан ошентип биз токтотуп калдык, эмесе бул кан дүргүп кетип баягы уруп салышы мүмкүн эле, эстен таанып жыгылып калышы мүмкүн эле. Биз жөн эле коюп койсок бул айтып анан бизде жана камерада күрө тамырлары көрүнүп кетпеди, мойнундагы могу чекелериндеги кызарып эрди көгөрүп баратканда биз токтотууга мажбур. Бирок муну жөн койсо бир 5-6 саат дагы эле айтмак сабалап. Ошого жеткирбейли дедик. Ошон үчүн токтотууга макул болуп баары сүйлөшүп ушундай бир менен сүйлөштүк. Мен ошо кече мен дагы көрүп отурдум да, баягы кыргыз деп аткан таңым бар, кыргыз деп аккан каным бар деген сөз бар. Бул Шайлоо Дүйшөбүктүн саптары болуш керек. Дал ошондой адамдардын бири менмин деп мактанып кое берейинчи. Анткени мен дагы кыргыз деген көкүрөктө бир күйүп турган кишимин да. Бирок баягы жарма патриот эмесмин, дардандап көчөгө чыгып алып кыргызмын деп айта албай жүрөм да. Бирок мен көрдүм. Кече бул кыргыз деп нукура ичинден ушундай бир булкуп турган адамдарыбыз аз эле окшойт деп койдум да. Туурабы? Суукка карабай турушту, бала чакасын алып кетип алып турушту, бирок ошолор ашып кетсе 500 киши, же болбосо 300 киши. Кечеги кылкылдап бийлик алмаштырабыз деп жүргөн кыргыз кана бу жерде көчөдө. Келбейт беле атасын көрүп, ошондой кыргыздын нукура баалуулугун көрүп. Келбей беле кыргыздын күйгөн бийликтин башчылары. Кече Манасты бийликтин барды келип туруп колуна көтөрүп алыш керек эле го. Жок болду го. Анан биз качан эл болобуз деген кеп турат ошондо. Октябрь мырза. Мелис мырза, мен азыр Октябрь мырзанын жанагы биз кимбиз деген суроосун улагым келип атат да. Бул чындап келгенде биз азыр өтө маанилүү нерсе. Мисалы бүгүнкү кыргыз, азыркы кыргыз, тапта кыргыз. Биз өтө катуу айтсам, балким кабыл албашыңар керек, кабыл албай калышыңар мүмкүн, бирок бытырандый эле айран калат. Туптуура. айтпасак болбойт биз. Эл деген жандаштыр айтыш керек окшойт. Эл деген сөзгө татыктуу да болбой баратабызбы деген бир жаман ой кетип атат да. Себеби кыргыздын түшүнүгүндө элдүүлүк деген бул бүтүндүк, биримдик деген маанини камтыйт да. Биз ошол сыпатка жете албай калдык. Же болбосо жоготуп баратабыз да. Себеби азыр кыргыз деп сүйлөп, кыргызча сүйлөп, өзүбүздү кыргыз дегенибиз менен, бирок ар кимибиз ар тарапты карап, ар кайсы негизде туруп, ар кайсы баалуулукту тутуп, бири-бирибизди түшүнбөй, бири-бирибизден алыстап аткан учурубуз.
бул биздин кыргыздардын ичиндеги болгон акыбал. Анан ошондон улам биз кимбиз деген суроо өзүнүн күчүн жоготмоктурсун күндөн күнгө күчөп атат. Алсырап баратабыз. Курчуп атат. Бул биз кимбиз деген суроонун ордучу. Анан ошого мындай терең иликтөө менен өзүбүздү таануу маселесине кайрылып басып өткөн тарыхый жолубузду, тажрыйбабызды, өзүбүздүн дүйнө таанымыбызды, анан албетте таяна турган эң биринчи бул биздин маданиятыбыз. Себеби маданият бул улуттун, элдердин, этностордун бири-биринен болгон айырмачылыгы, эң бир мындай көзгө басар айырмачылык ушунда да. Анын ичинде дүйнө тааным тереңде жатат, салттуулук жатат, жана нарк деген маселе жатат да. Мисалы баалуулуктар жөнүндө айтканда, илгери эле Кыргызда жеке адамдын өз баалуулуктары болгон, чектелген эмес эч убакта. Баалуулук деген кенен түшүнүк. Бирок нарк маселесине келгенде, бул жерде жана кыргыз макал айтып атпайбы, кан бийлигинен нарк күчтүү деп. Ооба. Падыша керек болсо ошо элдин наркына баш ийип турчу. Ошол чектен чыккан эмес. Нарк демек бул жалпы элди эл кылып, элдүүлүктү бекемдеп турган бир элге таандык болгон бир негиздүү баалуулуктар, туруктуу, төлүктүүлүк алып бара турган бир баалуулуктар. Ал ошол биздин дүйнө таанымыбыз, биздин салтыбыз, биздин тилибиз жатат ал жерде. Эң обалы намыс, ар деген маселе, абийир деген маселелер жатат да. Мына ошону бул улутка таандык маселелер да. Ошону биз таанып, ошону бүгүнкү күндүн жашообуздун күн тартибине алып келишибиз керек. Ушул орун албай атат. Качан? Туура. Качан? Ушул орун албай атат. Мен жогорку кеңеште 30 жыл өтүптүр. Азыр Керим мырза, мен ушул маселени жогорку кеңеште мындай деп койгом да. Мыйзам менен нарктын орду канчалык бүгүнкү биздин жашоодо. Биз азыр мыйзам менен жашап атабыз, бирок жашообузду оңдой албайт. Мыйзам менен жашап түзөй албай атабыз. Жок, негизи де юра. Биз мыйзам менен жашап атабыз. А бирок ошол мыйзам менен жашап аткан ченемде нарктын орду жок. Себеби наркка келгенде маны эмне мени эч ким тескебейт эчкен деп ошол өзүбүз алдап атабыз да. Маселе ушунда болуп атпайбы? Майдаланып кеттик. Мелис мырза, сиз аябай жакшы нерсе айтып атасыз да. Бирок биз качан болсун айтабыз. Бул кыргыз деген укмуштай элбиз дейбиз. Тарыхыбыз мондай дейбиз. Тиги жактан мондай башкарганбыз деп укмуш айтабыз, бирок бүгүн биз ошол нерсени сиз айткан нарктуулуктун, барктуулуктун, улуттук аң сезимдин, дөөлөттүн, керек болсо идеологиянын алып келип, ар бир жаранын көкүрөгүнө кадай албай атабыз. Эмнеге кадай албай атабыз? Маселен, бул балдарга, жаштарга, же жалпы жарандарга билим берүү маселеси турат. Биз кандай болбосун ушунун элге таңуулап болсо дагы, же болбосо жалдырап болсо дагы үйрөтүшүбүз керек окшойт дейм да. Бир жолу мен атайын ушул маселе боюнча бир жогорку окуу жайдын ректорлорун чакырып, анан айттым, сүйлөшүп отурдум, айттым, айланайын, ректор мырзалар, силер университетиңерге кире беришинен күнүгө эртең менен манасты коюп койбойсуңарбы, кыргыздын комузун коюп койбойсуңарбы? Ошол жерде сааттан кечке жүргөн кыргыздын өсүп келаткан балдары ошолорду көкүрөгүнө бир нерсе уялайт эле го. Бул дагы идеология да, туурабы? Эми ушуга окшогон бир жакшынакай иш-чараларды жасаса болбойт беле деген маселе койдум да. Бүгүн силер мына мыктылар отурасыздар, жылаң мугалимдер. Келбейсиздерби? Аз экенбиз, кече көрдүк. Ушуну көбөйтүш керек го дейм. Мен ар дайым ушу ичим ачып берет элем. Саясатты, экономиканы башка өлкөлөргө тизгинин берип коюпбуз да, Кыргызстанчы. Анан бул эгемендүү өлкөбүз дегенибиз менен экономиканы, саясатыбыз башка өлкөлөрдө кармалып турса, маданиятыбыз бул өзүбүздө экен, биз эгемендүү мамлекетбиз, ушуга болсо бар экен десек, көрсө биз маданиятты да башкаларга тарттырып ийиппиз. Бүгүн биз майдаланып, чачылып, бөлүнүп кетиппиз. Биз ушуну кайра алып келишибиз керек. Кантип? Бул маселеде Мелис байке жакшы нерсени козгоп кетти да, ушу маданият маселеси боюнча. Азыр биздин коомдо маданиятты алып жүрүүчүлөр, анан маданиятты таануучулар бар да. Же болсо баалуулукту алып жүрүүчүлөр. Мына бул жерде мына баалуулуктарды алып жүргөн адамдар отурат. Айтканы менен кылган иштери шайкеш келген да. Көпчүлүгү бизде билимдүүбүз дейбиз, дипломду көтөрүп жүрөбүз да. Дипломду көтөрүп жүрөбүз. Бирок ошол кыргыздын улуу баалуулуктарын алып жүрбөйт ал. Саламдашканды билбейт. Мисалы, саламдашсаң, саламдашуунун жолу бар да, саламдашуунун 29 түрү бар. Ким кимге салам айтыш керек?
ооба. Кандай учурда? Кандай учурда сала алмайчы керек. Аял киши эркек кишиге салып биринчи айтабы же кимге айтат? Азчылыкка көпчүлүк айтабы жогорутан келет, ушу толтура маселе. Бизде андайбыз. Азыр кызматы чоң болсо, кош колдоо учурашуунун дагы, колдун учунун берүүнү, мына кыргыздын жанагы Неспек айтып аткан нарык насил бул мыйзам да ошондо бар жазылган. Бүт бардыгычы. Биз ошол нерселерди тилекке каршы унутуп калдык да. Ким кая жерге отуруш керек? Үйгө биринчи ким кириш керек? Ким чыгыш керек? Ким даамос Ким кандай кылыш керек? Кантип сүйлөгөндө дагы. Бата мына бата бер деп 90го чыккан аксакалга сөз берсең, бата бербейт, ал тос сүйлөйт. Ооба. Бата менен тостун айырмасы. Аксакал өзүнүн ордун билбейт, үйүнө кирип алып туруп, босого жакка отуруп, аксакал анда жаштар эшикке чыгып калабы. Жаштар ордун билбейт. Кайсы ким устукан кимдики экенин билбейт да. Мына ушуга келгенде билбей устагандан кийин дүйнөлүк саясатты, дүйнөлүк маданиятты, дүйнөлүк адабиятты сүйлөйбүз. Ооба. Эгерде биз кыргызды өзүбүздү тааныбыз келсе, кел өзүбүздү тааныйлы. Сиз айтып аткан маселе туптура. Мисалы Турцияда базарга жана эксперимент үчүн эле кимин коюп койду базарга. Жакында эле болду. Жакында. Сонун эксперимент. Аябай жакшы. Кимин укту, бүт бардыгы тең соту сатыгын токтотту, бардыгы турду. Алды өтө патриоттор колун койду, жөнөкөйлөр эч нерсе токтоп. Таң калыштуу болду, Бизде ошол маселе барбы? Жок да. Бизде ал маселе дагы тилекке каршы жок да. Анан ушул маселенин баардыгы ушунда болуп атат. Биз маданиятты алып жүрүүчүлөр аз болуп атат да. Элементарный эле. Жөнөкөй эле нерсе, үйүңө барса не келдиң дейт. Айылда Герди, дамости дейт. Мына шашпасаң келе, мындай чыз-пыз кыла коюн, курдак куру. Жок, ал маселелер ал унутулду. Ал жомок болуп калды да. Мына ушул жагдайдан алганда көп нерселер, мына айтып атпайлы, нарк. Нарк эмне бул? Нарк деген бул ырым-жырым аркылуу, үрп адат, каада салт менен ошол калыптанат адамда. Ошол нарктуу болот. Ошон үчүн жанагы нарктуу адам хандан бийик болуп аткан ошол. Мисалы, аныктама окумуштар дагы көп берип айтат. Биз аз болуп атабыз. Мисалы, каада салт бар. Ошол эле учурда салт санаа деген бар. Ооба. Элдер ойлошу мүмкүн, бул бир эле сөз. Бир эле сөз. Жөн эле сөздөрдүн орун алмашып Уйкаштабы эле сөз. Көрдүңүзбү? Кээ бир аксакалдар келип алып үрп адат менен салт санааны кошуп коет. Ай жок. Кечирип коңуз. Каада салт менен салт санаа. Мисалы, жөнөкөй мисал менен келтиргенде, бирөө келин алып атат, бирөө кыз узатып атат. Мына ошол кыз узатып аткан тарап каада салт менен узатат. Себеби каада күтөт. Калыңсыз кыз болсо да каадасыз кыз болбойт дейт. Каадаланасың. Каадаланып кандай болот? Ал эми кыз келин алды алып аткан тарап салт санаа менен келесиң. Кандай болот? Калыңы мындай болуп калды тиги. Көрдүңүздөрбү? Мына ушундайдан алганда кыргыздын ар бир баска. Мына эгерде биз ошол менен жашай турган болсок, жашоо жеңил болот. Анан жанагы сиз да кейип аткан маселе бар да. Япония 2-чи дүйнөлүк согушта жеңилип калганда 15 жылдын ичинде эле бутуна туруп кетти. Бизде азыр уран жок. Кантип? Ал бала бакчадан баштап министр өзүнүн премьер-министр императоруна чейин мындай деген сөздү жазып илип койгон экен. Ар биринин алдында турган. Биз билимсиздигибизден согуштан жеңилип калдык деп. Ооба. Биз билимдүү болгондо, Карачы. биз согуштан жеңилбейт элек. Кандай? Себеби алар ар намысты эң жогорку бийиктикке койгон эл. Биз да кыргыз ушундай эл элек. Тилекке каршы ошол нерселер майдаланып, мына эркек өзүнүн эркектигин, кыз аял заты өзүнүн аял затын, ата өзүнүн ордун, эне өзүнүн ордун, бала өзүнүн ордун жоготуп бараткан үчүн мына ушул нерселер жоголуп кетти да. Биз ошол сыяктуу, мына биз ошол албетте билим дагы 2-чи орунга, 3-чү орунга чыгып калбады. Экономиканы көтөрөбүз дедик, туризмди көтөрөбүз дедик, айыл чарбасын көтөрөбүз дедик. Мына ушунун баары жыйынтык берген жок. Бүгүн биз руханий маданиятты, билим берүүнү көтөрмөйүн, мына мектептен окуталды деп атабыз, Мына мисалы мамлекеттик кызматка баргыбыз келип атат. Манасты бил. Манаста кантип башкарган? Анан жанагында Бытыранды деген эл болуп кетпедиби? Кыргыз Манастан бери эле 40 уруудан куралган эл деп атабыз. Ал азыркы күндө эмне 40 уруудан куралган жок. Азыр деле бар. 32 ошол боюнча эле турат. Бирок бир эле нерсени айткым келип атат. Көбүрөөк сүйлөп койдум. Манас Алтын Ордо жашаган. Ооба. Себеби Манас өзү эле жалгыз кыла албайт эле.
кыла албайт Туура эле да. Манасты манас кылган жана Ошбур койчусуна чейин ооба. уникалдуу феноменалдуу адам. Ооба. Себеби Манасты ошол тарбиялап атат. Жакып тарбиялап албайбы, Мына кече Дөөлөт кандай сонун айтты. Мына ошол жанагы чубагы дагы, сыргагы да, сереги да, Таспаймат дей койчу. Ошонун баардыгы тең Манасты манас кылып турду. Эгер Манас болбойт эле Каникей эрегиз деп коет эмес. Каникей болбосо Манас өзүн, Баардыгы болсо. төп болду. Аны терс каармандар дагы ошо Манаска тете келе турган. Эгер Манас эле болуп калып мына Коңгурбай жозо Нескара жолой. Анда анчалык батыр болбой эле да. Мына карасаңыз Ооба. азыр бизде мына ошол боло албай атат да. Өткөндө ал туткуч ая сонун айтты. Азыр Манас өзү келсе дагы Башкара албай калат эле, кыргыз уга турган түрү жок деп. Ооба. Ал эми мына биз дагы ошол нерсеге баягы өсө турган элде акылманы бирөө болот, Ооба да. баатыры миң болот. Бизде акылмандар көп болуп кетти. Көп. Баарыбыз акылдуубуз. Иш кылган киши жок. Эмнеге өлкөбүз өнүкпөйт, Ошондон эле көбүз баардыгыбыз тең азыр чеченбиз. Бак Халыгул Оли айткан маселе атадан бала тапанчыгар болуп ушул маселе көбөйүп кетти да. Актыяр мырза, сиз жакшы айтып атасыз да, бирок биз ошол бүгүнкү коомду оңдош үчүн биз кантип элге билим беришибиз керек. Мына бир Тэтчердин айтканы бар экен. Мамлекеттин күчү анын географиялык абалына, кең байлыгына, климатына эч мындай көз каранды эмес дейт. Көз каранды эмес ага. Эң негиз болуп бере турган күч бул адамдык ресурс дейт. Ооба, адамдык ресурс. Мамлекеттин күчү ошондо да адам. Эми биз карап көрсөк, адамдык ресурсту бул кайсы тармак калыптайт мамлекеттик түзүмдө? Билим берүү, анан маданият. Ооба. Бүгүнкү биздин мамлекеттик саясатта ушул эки тармак эң төмөнкү дотациялык деңгээлде. Ооба. Баары бычылып, баары аныкталып, баарына көңүл бурулуп бүткөндөн кийин убакыт калса, тыйын калса, анан сен бар белең деп туруп баягы сөөк, итке сөөк ырыткандай ушул эки тармакка көңүлдүн бурулбагандыгынан улам биз бүгүн 7-чи кабатта жана сексуалүү менен макалаларды чоңойтуп отурабыз, Көрдүңөр, демек, эмне кылып оңолуш керек дегенде, мамлекеттик саясатта эң орчундуу басымды билимге коюш керек. Туура. Анан маданиятка коюш керек. Ушул эки тармак, бирок азыркы кейиптеги азыркы концепциясы дагы жарабайт. Экөөнүн тең. Азыркы маданият министрлиги мына азыр Актыяр мырза даанасын айтты. Сонун айтты. Алып жүрүүчү менен анан аны айтып жүрүүчү же болбосо аны пропаганда кылып ал асман менен жер айырмасы. Мына анын ички мазмунун дагы өзгөртүп эмес, калыбына келтирип, билим берүүнү болсо өркүндөтүп туруп, анан ушул эки тармакка басым коюп туруп, аны туруп мамлекеттин саясатынын чокусуна алып келип туруп, ошондон улам анан калганысын ошого мындай кандай десем айкалыштырып, аны жуурулуштуруп, ошонун шайкештигин тапкандан кийин ошондо биз оңолуу жолуна түшөбүз деген менин терең ишенимим бар. Биз азыр ушуну сунуштайбыз. Биз азыр элге дагы, бийликке да сунуштайбыз. Бир эле сүйлөм. Кермайке, сиз түз суроо бердиңиз, мен түз эле бир эле сүйлөм. Кабыргасынан койдуңуз да кантип оңолобуз деп. Оңой эле ал. Мен өзүмөн баштайм. Ар ким өзүбүздөн баштайлы. Менин пикирим бар да ушугачы. Кандай оңолобуз биз? Кыргыздардын бир жакшы сөзү бар, аябай. Элеттик кызга шаар көргөзбө дейт. Шаар көргөн кыздан түңүл. Шаар көргөн кыздан түңүл, Элеттик кыз шаарды көрсө, баягы ароолуктарынан арылып калышы мүмкүн экен да. Жоготуп кетиши мүмкүн экен. Бизде бир мындай демократия деген түшүнүктүн өзү бардык маанисинде алганда биздин азыркы өсүп келе жаткан жаш өлчөмүн алганда бир 30га чамалап калганга чейинки жаштардын, андан кийин 40ка чамалап калган жаштардын психологиясын абдан бузуп койду. 30 эгемендүүлүк жылдан бери бузуп койду. Биз жанагы абдалынын балдарындай ээн сүйлөп көнүп калды биздин балдар. Бул деген ар бир тарбия үй бүлөдөн башталат. Ата энеси кандай болсо, баласы дал ошондой болот. Үй бүлө эрежеси
коомдук эрежеге алып барат. Коомдук эреже мамлекеттик эрежелерге тутууга алып барат. Бизде ушул нерсе мына Мелис мырза айтып аткан нарк деген ушул. Бизде мугалимдер кандай тарбияланып калды? Мамлекет чачыраганда, разгосударствление болгон кезде баягы биздин советтер доорундагы окумуштууларыбыз алапайын таппай калды да. Келди, басып келди, программалар бузулуп калды. Баягы биз дагы студент кезде жакшы чоң теринин бучкан кармак окуп калдык. Бизден кийинкилер мындай бир чала сабат болуп калды. Мектептен чала сабат болду, разгосударствление болгондон мектептен чала сабат болду. Буларда чисто писание деген жок калды. Фундамент мындай ошол фундамент жасалбай калды. Вузга келди, вузда дагы баягы илгери вуздун мугалимдери аябай күнү түнү китепканада жашап, ичип, жеп, предметин аябай беричү. Кийин андай болбой калды. Эми 10 жыл өткөндөн кийин карасаң, ушу интернетте ар ким өзүнүн акылына жараша, дареметине жараша акчага баалап туруп материалдарды салды. Ошол илим экен деди. Ошондо мугалим көчүрүп алды. Ошол Википедия дегендин өзү бир жагынан жакшы болду, бир жагынан жаман болду. Ал толук маалымат бере албайт Википедия. Анан кийин ошол даражаны алган мугалим барып алып аудиторияга ошону айтып берет, өзүнүн анализи жок болуп калды. Бул бизде мектептен бузулду, ага чейин бала бакчадан бузулду, акчага жараша балдарды минтип калдык. Анан мектепке жетелеп келдик. Мектепке келгенде баланын билимине эмес, ата-эне ушунун акчасын мектепке качан төлөйм, өлүңдү көрөйүн, ушу силердин акчаңарды качан берем деген энелер толтура болду. Ыйлады. Мунун билимине көз салган жок. Мунун кийимин кийгизе албай куурады. Биринчи иретте ушул бузду балансты. Тигинин баласы тигини кийип келди. Балдар деген аябай жестокий, мындай орусча айтканда, бирин-бири кордоп коет. Мунун ата-энесинде барбы? Байдын баласындай борсулдап деген сөз кыргыздын бекер чыккан эмес. Булар борсулдады. Ушуну бөлүп салган нерсе баланын психологиясына туура эмес таасир берди. Бул мугалимдин психологиясына туура эмес таасир берди. Байдын баласы мугалимден артык кийинип келди. Ошол мугалим корунуп калды мунун алдында. Мугалим жөө келет, байдын баласы машина менен келет. Вузда ушул лекциянын маңызы эмес, ошол мугалимдин кийими баскан турганы. Анан ушул болуп калды. Студенттер ушул болуп калды. Дөөлөттөр 30 жылдын ичинде жуулуп отуруп азыркы кезде эгерде мына Арабаевда аттестация жүргүзүлдү. Ошо мугалимдердин мына мен көзү барда мындай өңүн көрүп көз тайгы дебей айтайынчы, мен ачык айтканымды элдин баары билет, калыс айтканымда. Мына эки мугалимдердин билим деңгээлин ошол өзлөрү жоопкерчилигин кылбай коюп, биз билим бере албай калдык. Балдар сочинение жазганды билбейт, изложение жазганды билбейт, ой жүгүрткөндү билбейт, компьютерден башканы билбейт. Ушунун бардыгы илимге келди, билим берүү. Эми билим берүү стандарты бузулуп калды. Эмне болду? Бизге керектүү кайсы илим эле? Бул тарыхыбыз, тилибиз, адабиятыбыз, географиябыз. Бүттү. Ушул 4 илим локомотив. Ушул улуттук насилди, наркты сактай турган илимдер. Ушуну саатын көбөйтүү керек эле. Ушуну жөнүнө 1-курстан 5-курска чейин бизге Болонский системанын кереги жок. Мен ушуга чейин каршымын. Ушу Болонский система бизди талкалап таштады. Математика, физика, химия деген ал дүйнөлүк стандарттагы илимдер. Алар мындай өзүнөн өзү кирет. Эми физкультурага 436 саат берилсе, кыргыз адабиятына 36 саат берилип койду. Бул эмне деген эме? Ушундай да. Дене тарбияны күчөтөбүз дейт. Балаң күчтүү болсун, мээси иштебесе, бирөөнү жыгат чапсын, эмне кереги бар? Эгерде тарыхын билбесе бала, географиясын билбесе бала, тилин билбесе бала, мына азыр мамлекеттик стандартка литературный цикл деп койду. Ошого зарубежный литературасы керек, арабтын литературасы керек. Ушуга сереп салындыбы? Талкаланды бул. Ушуга болду. Анан кийин биздин Кыргызстанда 2000ден ашык жогорку окуу жайларынан сырткары медреселер, миңдеген медреселер ачылды. Мен кызыктар болдум. Мен медресенин мугалимине барып сүйлөштүм. Силер кандай окуйсуңар? Балдар кандай окуйт? Дедим. Себеби мен бул Куранды эле эмне ушундай болуп атышат деп Куранды окуп чыктым, Библияны окуп чыктым, барысын окуп чыктым, сүбөлөрдү окуп чыктым. Анан кыргыздын эрежелеринин баарын салыштырып карап көрдүм дагы. Бул бир агымдын бир жирип кирип бараткан, бул улуттун маданий дүйнөсүн талкалап бараткан, бул улутту жок болуп бараткан хаостун каптап келатканын көрүүгө болот экен. Аны дал ушул сиз айткан нерсе бүгүн турат да.
бүгүн турат. Биз коомдо коркунуч нерсе ушул. ооба, медресе бул окуу стандарты менен окубайт экен. Октябрь мырза, окубайт экен алар. Окубайт экен. Алар Курандын сүрөлөрүн окуйт экен, хадистерди окуйт экен. Мен бир нерсени жана майдаланып кеттик деп атпайбызбы же? Ооба. Мен жана башында сөзүмдө айттым эле, биз саясаттан да, экономикадан дагы башка өлкөгө көз каранды болуп калыппыз десек, бүгүн биз маданияттан да көз каранды болуп калдык. Биздин жарымыбыз орусташып кетти, жарымыбыз арабташып кетти, жарымыбыз пакистанташып кетти, жарымыбыз европалашып кетти дагы. Кыргызбыз мынча эле кичинекей бир көчөдө болуп калыптырбыз. Көкүрөгүн кечээки алгандай эле азайып, кыргыздын дөөлөтүн көтөрүп жүргөн, айнайын бизде мамлекетибиз Кыргызстан болсо, ата тегиз жаткан жер кыргыз жери болсо, Кудай жараткан бизге кыргыз мамлекетин берсе, эмне үчүн биз кыргыз боло албайбыз? Биз кыргыз болуп гана мамлекетти көтөрө алабыз да. Мына ушул нерсени биз ар бир жаранын көкүрөгүнө кадашыбыз керек экен. Билим берүү жөнүндө Октябрь мырза да сиз дагы аябай жакшы айттыңыз. Бүгүндөн баштап мейли 30 жыл өтүп кетиптир. Ушунун алешемдиктин баардыгын жасап алыппыз. Анда бүгүндөн баштап баштайлычы айланайын. Шуну башташ керек. Баштайлычы. Кантип баштайбыз? Мына мугалимдер айтып калачы. Маданиятты оңдош керек. Биринчи маданиятты оңдош керек балык башынан. Маданияттын башында турган адам кыргыздын улуттук идеологиясынын казанында кайнаш керек. Азыр жанагы эже айтып өткөн маселе. Илим билиминин казанында кайнаш керек. Бир сөзүм айтып бүтүрүп коеюнбу? Кечиресиз. Бизде 9 мүнөт убакыт калыптыр. Ооба. Кыскасы айтыңыздар. Мына мунареке бир эле неме Кыргыздын жок болуп бараткан маданияттан, илимден башташыбыз керек дегендечи. Азыркы жаштардын балдарынын аттарынын дээрлик көпчүлүктөрү башка улуттун аттарын алып алды. 50 жылдан кийин бул хаким тиги болсо ислам, эмир деген аттар үй бүлөгө кирет дагы, баласы хаким болсо, атасы хаким болсо, баласы эмир болсо, ислам болсо, кыргыздын аты жок. Анан мунун балдарынын баары ким деп аталат? Кыргыздын өзүн өзү жок кылуусу болуп атат да. Бул трагедия. Бул трагедия, ушуну айткым келди. Мен жана эжеге колдоп коёбун деген бир ойду айтып атам да. Азыркы жаш ата энелер биз бузулдук. Илгери мектепте мугалимдер, эжелер биз далай эле токмок жеген чоңойдук. Бир ата эне мектепке барып баласына же кызына борушкан эмес. Ооба да. Балдарды айтып келген эмес. Баарыбыз ушул жерде отургандар башыбыздан өткөргөн. Азыр мына менин курактуу балдар кыздар бүт ошол жанагы ата эне болуп калды да, мектепте мугалимдерди сабап атат. Турабы? Сабап чачынан сүйрөп барып директоруна мына ушундай. Эгерде биз атасы болушчактын баласы ыйлак, энеси болушчактын кызы ыйлак дегендей, каяктагы билим, каяктагы сапат. Биз ата эне жанагы молдолор балдарын берип атканда кучу суучуп эти сеники айланайт, сөөгү меники. Ушул балага билим берди. Мына илгери билимдүү адамдарга, зиректүү адамдарга, даана адамдарга баш койгон. Мына кечөөндө эле совет мезгилин жамандай, совет мезгилинде окуп келгендерди аксакалдар уккан. Айланайын, сен окуп келгенсиң. Сен айт деп. Билимдүүсүң. Сен айтчы гана. Кандай болобуз, кантип өнүгөбүз, Кыргызстандын келечеги кандай болот балам? Партиялар кандай болот? Дечи турабы? Билимдүү анан акылдуу киши. Мына аксакалдар отуруп алып, ошол окуп келген, же айылга барып келген, шаарга барып келген, алыска барып келген бирөөнү укчу. Туура. Азыр андай маселе жок. Мына бизде тилекке каршы көпчүлүккө көз сүртпө дейт. Аксакалдарыбыз бар, аз. Мына ошол жанагы бизде дөөлөттүү аксакалдар көп. Дөөлөт деген байлык менен, бийлик менен, башка менен келе берет. А урот сөөлөттү. Аз. Кадыр бактуу адамдар көп. Бирок нарктуу адамдар жок эсе. Себеби мына ушул нерселерден биз кыйналып атабыз. Биз ата эне, мугалимде да кыйнап атабыз да. Анан бир жаман жери мына өзүм вузда иштейм. Бир могул реформа керек. Сырттан окутканды азайтыш керек балдарды. Университет жашасын, анан университет мындай дей бергенде да болбойт. Себеби ошонун эсебинен барып туруп, мугалим өзү Манаста окубаса. Мугалим өзү кыргыз математик дегенде дагы Кыргызстандын тарыхын, Кыргызстандын географиясын, кыргыз тилин, адабиятты билиш керек да. Чыңгыз Айтматов, Ким Түгөлбай Сыдыкбектин кайсы чыгармасы, Бүтөлөгөн Касымбектин кайсы чыгармасы чагылдырылган. Мына ушуларды эгерде биз өзүбүздүн мына ушул кыргызды кыргыз кылып турган маданияттын өзүбүз билбесек, анан мугалим ал математиканы же химия, биологияны окутуп койгондон мындайда биз өнүгүүнүн ошол кыргыз моделин,
ошол билим берүүдө дагы ошол мисал чыгыш керек. мисал Желе ошол тартыш эрежени тутуш керек. мисал ошол манас керек. болуш керек, мисал ошол маданият болуш керек. Ооба. Ошол биологиядагы мисалы карасаңыз, мына кээ бир маселелерде биологиялык кээ бир эмелерде архаикалык сөз деп коебуз да. Кандагай манаста кетишкен кандагай десең айтат. Кандагай билбейм дейт. Эмне жаныбарбы же эмне? Ал мына айын ургачсын кыргыздар кандагай деген. Бөрсө деп жана Сагынбаев атабыз кошуп атпайбы, кеңуруну, жирафты акыра деп атат, носорогту керик деп атат. Ушуга окшогон мына биологиядагы кыргыздын өзүнүн аттары бар да. Ооба да. Алтайбек мырза, мен дагы бир кайталагым келип турат да. Бүгүн биз коомчулукка, жарандарга, жаштарга керек болсо биз үйрөтүшүбүз керек да. Мен жанагы университеттен бир манасты коюп койгула, же болсо кыргыздын комузун угузуп койгула деп бекер айткан жокмун. Биз бүгүнкү шарт менен жашашыбыз керек. Биз бүгүн жаштарды кантип тарбиялашыбыз керек. Келип алып туруп айтсаң, азыр жаштар укпайт. Биз ар кандай Facebooktун формасындабы, же болсо музыканын формасында, же башканын формасында бир стиль таап чыгыш керек дагы. Биз ушун менен жаштарды, коомду оңоп албасак, биз чачыранды болуп тарап кетип аткандайбыз. Ушуга мына мугалимдер жол издеп бербейсиздерби, таппайлыбы, анан барып алып айтпайлыбы? Эмнеге айтканга болбойт? Мугалимдер таап, аныктап, окумуштуу илим посттор дебизби, коомдор дебизби, аракеттер көп. Маселе ошону жалпы мамлекеттик деңгээлде бирдиктүү бир стандарт программа катары ишке ашыруу ошол жанагы чечим кабыл ала турган адамдарга байланыштуу болуп атат. Биринчи жана балык башынан дегендей, эгерде ошо башчылар ошону кабыл албаса, биздин айтканыбыз, аракетибиз ал өтө жай, узак мөөнөткө чөйүлүп калышы мүмкүн. Ошону өйдө көтөрүп кете турган жерлерде, мамлекеттик инстанцияларда туура адамдар барыш керек. Топтор айтасыз. Туура адам барыш керек. Эмес оңолбойт. Байка айтып аткан эме, Мелис байка айтып аткан маселе туура. Туура. Башынан деген. Ооба. Мисалы калпак бир жылдары кийилбей алган, билесиздерби? Ооба. 90-жылдарда. Анан Акаев кандай бир жолугушууларга барган сайын кийип жүрүп. Ооба. Мына. Кадимки мода болуп. Мына азыр түштүккө барсаң, Алайга барсаң өзгөчө. Жалаң калпак. Калпаксыз жүрүшпөйт алар. Карагулжага тиги же Алайга барсаңыз калпаксыз жүрбөйт. Азыр ошол кыргыз мына ушундай эле маселени мына бүгүнкү күндө мына азыркы күндө биздин жетекчибиз жалаң кыргызча сүйлөп атат. Ооба. Баарысы кыргызча сүйлөп калды. Баарыбыз кыргызча сүйлөп. Мына ушундай эле, мына туруктуу болуп эле ушундай кармала турган болсо, бул алдыга оңой эле жылат турган нерсе. Оңой эле жылат. Дагы бир нерсе кошуп коеюн. Мисалы, биз тарыхтан сабак алганды үйрөнүшүбүз керек. Үйрөнө албай койду да. Мисалы, Кемчиликти оңдобосо кайра кемчилик кетире берет да. ал бир маселе. Мен мисалы жакынкыны деле айтып, жакынкыдан да ала албай атабыз. Маселечи, мына акыркы 30 жылдан. Эми бирок мен нарыраак, тереңирээк айткым келет. Мисалы, мына Кут билим деген бир керемет чыгарма бар да. Мисалы, Манаска эчтеке жетпейт дейилчи. Мисалы, Манасты азыр бүгүн Манасты уга албайт азыркы кыргыз. Бизде 2 мүнөт убакыт. Манасты угуш үчүн дагы ан үчүн ошондой касиет керек Манасты угуш үчүнчү. Сабыр, чыдам. Ооба. Азыр Манас айткан дөөлөт айтып атпайбы? Азыр Манас айтуу маселе эмес дейт. Азыр Манасты угуу чоң көйгөй болуп атат. Анан эми Манасты албетте биз аны шек келтирбейбиз. Бирок андан берирээк караганда, мисалы, могу Кут билимдеги эң негизги чөң 4 баалуулуктар айтып атпайбы жана? Баласагындычы жанагы мисалы адилеттүүлүк маселеси, каниет маселеси, жанагы дөөлөт, жанагы карма. Мына ушул жашоонун түркүгү боло турган мамлекеттик деңгээлде да, үй бүлөлүк деңгээлде да айырмасы жок да. Үй бүлөдө эгер адилеттик болбосо, адилеттүүлүк. Мамлекеттин макети. Эгерде үй бүлөдө каниет болбосо, эгерде үй бүлөдө дөөлөттү көтөрө албаса, мамлекетти койду деген ошол бир эсептен жана Октябрь мырзанын айтканы, ар ким өзүнөн башташ керек. Бирок ошол эле убакта ошону тетиги жогорку деңгээлге чейин ал өзүнүн ирээттүү, өзүнүн деңгээл баскычы менен барып жетиш керек. Мына ошондо бүтүндүккө келебиз. Анан акыл насаат айткан адамдарда көбүрөөк болуш керек го дейм. Мисалга моңдосу, акыл насаат айткан жарынан алдыга чыкпай эч ким чыгарбайбыз. Баарысы акылдуу. Кеп ошол акылда билген кишилер акылда туруп, ошол акыл менен жашоо маселесинде. Ошол акылда туруп жашоо, мына бул биринчи маселе. Кунактар, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калыптыр. Келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Бул 3 жолу биз төңкөрүш жасадык, жерибиз
өзгөрүш жасадык байтор эмне кылдык билбейм, бирок өзгөрүү болгон жок да. Биз ар дайым адамдар, кыргызстандыктар көкүрөккө төңкөрүш жасап, чын эле кыргыз болушубуз керек экен. Мына ошондой өнүгөбүз деп ойлойм. Биз ар дайым Кыргызстандын өнүгүшү үчүн кеп кылабыз. Биз кийинкиде көрүшкөнчө бар болуңуздар.